Каяка басабыз? Мына жакта Хабиб Абдулла көчөсү бар. Биздин мапка карайт. Мына үйлөр, мына сол жагы, бул Кара Сууга карайт. Анан булар чыгып алган. Ошонусу бул 5 жылдан бери проблема болуп атат. Домдогуларга парковка жок болупчу. Жазгычы. Тартып турган ушул. Все, бул эме, Кара Суу. Мына жагы Кара Суу, мына жагы биздики. Ай. А, те тигин экен, көрдүңүзбү? Ошол минимум ошол десеп. Мына дейт. Көрдүңүзбү мына? Чыгып алган. Ай. 6-8 метр чыккан дейт. 6-8 метр чыккан дейт. Ушуну так эмеге кат жазбайсызбы, Кара Суу районунун акимине? А? Биргеликте, совместно жасайлы ушуну. Как раз мына жолду дагы эме кылып коелу, расширение кылып. Каралбай калыптыр биякта эле. Бул жакка азыр чыгып алдырабыз уже. Ооба, чыгып алдырып Бул эметиңиздер. жакка чыгабыз. Азыр мына центральный көчөлөрдү бүтүрүп алып. Ооба, эски болсо керек. Ай. Жол биздики и мына жагы биздики, оң жагы. Ай. Бул азыр темеге чыгабыз азыр, а? Абайга чыгабыз. Абайга чыгабыз. Абайга чыгып, тиги Шакир менен параллельный көчөдө булар, а? Ооба. Так, могуну алдырып коелу пока, а? Бүгүн келип айтабыз, алдыртабыз. Мына караңыз, тете стор менен. Ооба. Те артынан чейин алсын. Ооба. Нар жактагы тетиги ворота дагы чыгыптыр. Көрдүңүзбү? Алдырып койгула. Мынау Абай көчө. Ооба, могу Абай. Абай менен биз чыкканбыз, а? Да. Бул жакта решетка, пешетка бүт баарын алдырган. Ай. Бул жер катуураак иштеңиз. Бул жерге чоңойтуп койсок, вообще шикарный болот бул жердичи. Кара, тротуар жок. Көчөдө тротуар деген болуш керек да. Мына көрдүңөрбү, могу жерге карап коелу. Мына. Почти могу жерден 3 метр, 4 метр чыкканда могучу, Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү? Мына. Возможно, тетадан кетиши да мүмкүн. Буягын до конца караңыз, и тетагындагы сол жагындагы до конца караңыз. Макулбу? Бул баягы Демократ көчөсүнөн биз чыктык. Ооба, Демократ көчөсү. Кетти, моундан кетиш керек да. Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү? Ай. Анан мына жолду дагы ачыш керек, по-моему, надо. Ачыш керек жолду, ооба. Мына жолго дагы так эмени, могу магазинди алып, тетигилерди алгыла дагы, могу жерге бир лоток коюп, жолду ачып бергиле. Жол кирип чыксын, макулбу? Ооба, труба таштап туруп, так, могуну алгыла. Так. Могу скверлерди алгыла до конца. Алейкум. Кандай, жигиттер, жакшысыңарбы? Салам алейкум, салам алейкум. Орозоңуздар кабыл болсун. Салам алейкум. Орозоңуздар кабыл болсун. Ажеке, ажекелер, салам алейкум. Салам алейкум. Так, могулар алынбаптыр. Так, неме? Равшанбек. Даша. Могулар алынбаптыр, могулар алынбаптыр, тетигилер алынбаптыр. Так, на контроль возьмите. Хорошо. На контроль возьмите. Эми орозо чыксын, айт өтсүн, анан неме, на контроль возьмите. Мына көрдүңүзбү? Мамайга чейин алынсын, жолду ачабыз монучу. Тетигилер калыптыр, могулар калыптыр. Мен Орозодон кийин алабыз. Ооба. Мен келип көрөм, Равшан. Болду. Мен келип, сен ойлобо, бир келип эле шеф кетип калды деп. Нет, такого не будет. Түшүндүңүзбү? Да, могу комокту алгыла. Толкун Абстарович. Ооба. Ооба. Орозодон кийин тет жактан ушу до конца аласыңар. Так, жеке, бүгүн эртең трубаны коюп, жолду ачып кой. Макулбу? Так, могуну, жеке. Так, эртең ачасың жолду, түшүндүңбү? Эртең жолду ачып кой. Разгрузка болсун, мында түшө берет да. Так, могулар да чыккан, көрдүңүзбү мына? Кара, эки жагын тең тротуар жок. Эртең машина көп каттайт. Ай, пробка болот, бул, постоянно пробка. Бул жакта односторонний или двух? Не, односторонний. Бирок двухсторонний кылып баса берет элдер. Жок, азыр двухсторонний кылып койсок болот да жолдучу. Мына көрдүңүзбү, мынакей. Мына, моундай болот. Почти что көрдүңүзбү? Почти, ооба. Кеткен 5 метр. 5 метр чыккан, мына кара. Азамат Каныбекович. Көрдүңүзбү? 5 метр чыккан. Ооба, карап көрдүк. Кадам жагыңыз тиги эме ким? Кадамдасаңыз. А. Мына эски створ мына жакта турат. Я, а, эски створ. Көрдүңүзбү мынакей? Мынакей, мына эски створ. Переулок Колхозный болуп. Ооба, переулок Колхозный. Көрдүңүзбү мынакей? Ооба. Эки тарабынан аркылуу керек. Я, трансформатор жылдырабыз. Так, тетиги перекресток тон ар жагы уже Муратжан. биздики, а? Да, Город. биздики. Буяк эме, Кара Суу. Брат, кандай, жакшыбы, жакшыбы? Ассалам алейкум. Ажеке, кандайсыз? Жакшысызбы? Бала чака тынчпы, кыйналбай атасызбы? Жакшы, альхамдулилля, жакшы. Так, могу көчө кайсы жер калды? Шамшиева. Могу калып калыптыр, э? Мунун ээси Россияда экен. Бир жумада келип туруп, өзүм бузам деди. Муну атайын кирдик. Так, бул жерде тротуарыбыз бар болчу го. Баштадыңарбы, жеке? Баштадык. Я. Баштадык. Жана уже мына кеңейтип. Так, могу газ калып тур го, эме. Сонбек Каламатович. Эмелер тротуар башталыптыр, э? Могу эле калыптыр да, муну кандай Ушул кылабыз? жума келет Россиядан, шеф. Я, байланыштык. Байланыштык. Агасын тааныйт, ол үйдө жашайт экен, өзү келип, өзү бузуп алып. А, ну хорошо. Могу асфальтка акча чогултушканбы? Даяр уже. Мэрия тараптан да бөлүнгөн. Так, качан? Я, Күн жылдыганда. Эме, жеке. Могу асфальт эме болгонбу? Көчө. 50-50. 50-50. Бул эме да, софинансирование да. Ооба. Болуш керек. Я. МАП аркылуу болот да. Бөлүнүп даяр. 600 метр. Все, болду, баштабайлыкпы анда? Так, муну тезирээк башташ керек экен. Жол сатка жарабай калыптыр. Бул мектептин заборун кандай кылабыз, Азамат Каныбекович? Заборун. Азыр проектиге карап, жыла турган болсо, көрсөтүп берелик. Да? Ооба. Мына эгер жол кенен эле экен. Ооба. Эгер эме тоскоол жок болсо, кала берсин. УГД менен тактап. А, УГД менен тактагыла. Ар жагынан, бир жагынан болот да тротуар, туурабы? Мектепке тийбеш керек да желательно чы. Муну опять же өзүбүз кылабыз да. Бул жолду жасаш керек экен вообще. Так, моуну алыш керек экен. Мен бузуп атам уже, бузуп атат. Бузуп атабы? Жазып койгом. Ай. А эмне үчүн бузбай атат? Я. Күн жамгыр болуп, бузуп. Жамгыр кече жаады го, жамгырга чейинчи. Так, моуну да снос кылышыңыз керек экен. Я. Мына эмне болгон здание? Үйбү? Алдырбайсызбы анан? Оны алдырыш керек мына батыраак. Могу көчөгө биз басканбыз, э? Московский көчө. Я. Московская көчө, о. Булар ошол бойдон турат, кыймылдап. Азыр Я. акцияда болуп атат. Пока баягын ашырып үзүрүп койдум. Тиги турган комок бул баягы станция. Водозабор, а? Забор. Ошондо жылдырганы. Аны жылдырабыз. Эме, Сомек калма, айтыңыз тиги эмегечи. Дөөлөт абага айтыңыз, жылдырсын. Бул жерде эки үй калыптыр, а? Эки үй калды. Все, хорошо. Так, мода снос, а? Мына да баштап мынакей. Кылган эле техника керек болуп атат. Эмнеге дегенде, мен өткөндө Селини көчөгө барып, центральный көчө, ошол жерге барып туруп, бузам деп аракет жасадым эле. Бир вообще тарайып кетпей, карачы. Азамат Каныбекович, могу караң, вообще жол жок. Же тротуар жок, же жол жок. Мону катуураак киришибиз керек экен, балдар. Катуураак киришпесек, бул жерде совсем жол жок экен, кара. Бул бизге мурдатан шаарбы же атайын алкагында өттүбү? Мурда шаар. Жок, эмне үчүн карагап атыңар? Эмне? Сомек Калматович. Я. Акча буга чыгарылган эмес да. Жок, эмне үчүн карап атасыңар дейм да. Могу кете муяктан чыгыптыр да, балдар, кара. Мына. Кете бир 5-7 чыгыптыр да. Көрдүңүзбү? Бир 5-7 чыгыптыр. Толкун Абсарович, так, на контроль возьмите. Немеден кийин, айттан кийин байланышасыз Толкун Абсарович менен баштагыла. Макулбу? Баштап алсак болбойт, совсем жарабай калыптыр көчөчү. Расширение кылайлы.